Ассалому алейкум, Ош реклама каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта биз машина базарда сиздерге Spark аттуу машинаны сиздерге тартып көрсөтмөкчүбүз. Жакшылап назар салып байкап туруңуздар. Анда эмесе, биринчиден эле могул кара түстөгү Sparkты сиздерге тартып көрсөтмөкчүбүз. Карасаңыздар, охо, өтө сонун. Анда эмесе, каптал тарабынан да сиздерге көргөзүп коеюн. Кара түстөгү Spark. Маалымат кагазы: жылы 2017, объему 1, расход топлива 6 дейт, автомат. Баасы 0550 28 00 10. Свежий перегон. Каптал тарабынан көрүп атасыздар, өтө сонун. Ички абалын көргөзүп койсок, ичи жабык экен. Мына, урматтуу достор, сонун кожаный салон, задний камера полный бар, электропакет, свежий перегон. Көрсөтүлгөн номерге чалып сүйлөшө бересиздер. Дагы бул жакта бир Spark ак түстө турат. Анда эмесе, артынан көргөзөйлү. Задний камерасы бар экен. Алдынан дагы бир көргөзүп коеюн сиздерге. Мына, урматтуу достор, Spark. Маалымат кагазын окуй турган болсок, жылы 2016, объему 1, расход топлива 7-8, автомат. Баасы 7500 доллар дейт. Телефон номери 0550 51 51 36. Көрсөтүлгөн номерге чала бересиздер, урматтуу достор. Анда эмесе, ички абалын дагы сиздерге бир көргөзүп коеюн. Мына, урматтуу достор. Полный электропакет, задний камера бар, монитору дагы бар, подогрев сиденья бар, мультируль. Анда эмесе, көрсөтүлгөн номерлерге чала бересиздер. 7500 доллар экен, кеми бар. Анда эмесе, Спарктарды издөөгө түшөбүз. Могул жакта дагы бир ак Спарк турат. Урматтуу достор, арткы абалынан, арткы тарабынан көргөзүп коеюн сиздерге. Капталынан. Маалымат кагазын окуй турган болсок, жылы 2017, объему 1, расход топлива 5-6, коробка автомат. Баасы келишимдүү дейт. Свежий перегон. Номери 0551 18 51 10. Анда эмесе, алды тарабынан дагы сиздерге бир көргөзүп коеюн. Бул негизи Спарктын алдынан өтө сонун көрүнөт. Туманкалар бүт баардыгы бар. Алды рестайлинг. Ички абалын дагы көргөзүп коеюн. Мына, урматтуу достор, монитор бар, задний камера, подогрев сиденья, мультируль, бүт баардык условиясы бар. Көрсөтүлгөн номерге чала бересиздер. Кеми бар. Анда эмесе, дагы бир Спаркты көргөзүп коелу бул жакта. Типа молочный цветте, түстө. Алды тарабынан көргөзөйлү. Өтө сонун алдынан караганда. Маалымат кагазын окуй турган болсок, автомат экен. Жылы 2017, объем 1, расход 5-6, баасы келишимдүү дейт. Заводской краска дейт. Телефон номери 0555 01 11 22. Каптал тарабынан да сиздерге бир көргөзүп коеюн. Мына, урматтуу достор. Охо, өтө сонун. Ички абалы. Мына, урматтуу достор, ички абалы өтө сонун. Баасы канча? 700 миң. 700 миң. Кеми бар. Кем болот. Аха, рахмат. Мына, урматтуу достор, 700 миң экен. Өзүңүздөр чалып сүйлөшөсүздөр, албетте эле кеми болот. Бул жакта дагы бир Spark ошол эле түстө. Маалымат кагазы тилекке каршы жок. Андыктан башка машинага өтө беребиз. Бул жакта дагы бир эки Spark, үч Spark турат. Анда эмесе, оң тараптан баштай берейли. Ак түстө. Маалымат кагазын окуй турган болсок, жылы 2017, объем 1, расходу 6-7, автомат, баасы 8500 доллар экен. Номерин айтып коеюн сиздерге: 0990 75 85 85. Мына, чалып сүйлөшө бересиздер. Негизи жаңы машина, жаңы машина. Бул жакта дагы бир кара түсү бар экен, ошол эле Спарктын. Ичин дагы көргөзүп коеюн. Охо. Өтө сонун, свежий. Маалымат кагазын окуп коеюн. Жылы 2019 экен, объем 1, расходу 7, баасы 11 миң доллар экен. Номери 552 888 045. Машина кимден? Баасы канча? 11 000 доллар. А, 11 миң доллар. Кем болот. Мына, урматтуу достор, кем болот экен, чалып сүйлөшөсүздөр. Бул жакта дагы бир ак түстөгү Spark, өтө сонун. А бул Sparkты алды тарабынан караганда өтө сонун көрүнөт. Богатый. Маалымат кагазын окуй турган болсок, жылы 2017, объему 1, автомат, номери 0707 10 13 13. Кимиңиздер кызыккан болсоңуздар, ушул номерге чалып сүйлөшө бересиздер. Баасын канча деп атасыз, ака? 8,5 миң доллар. Ички абалын дагы сиздерге көргөзүп коеюн. Полный электропакет, подогрев сиденья, бүт бардыгы бар экен. Мына, урматтуу достор, 8,5 миң доллар. Албетте эле кеми болот. Багажын дагы сиздерге көргөзүп коеюн. Өтө сонун. Бул жакта дагы бир кара Spark бар экен. Мына, урматтуу достор. Алды тарабынан дагы бир көргөзөйүн. Эсин номери 0556 79 73 70. Ички абалын көргөзүп коелу. Жабып койду окшойт. Азыр эле жабып коюптур, урматтуу достор. Номерин айтып койдум, чалып сүйлөшөсүздөр. Бул жакта дагы бир ак түстөгү Spark. Алды тарабынан көргөзүп коелу сиздерге. Мына, урматтуу достор, бул алды тарабынан караганда өтө богатый көрүнөт. Маалымат кагазын окуй турган болсок, жылы 2017, объему 1, свежий перегон, автомат, корейский. Эсинин номери 0551 33 35 96. Кимиңиздер кызыккан болсоңуздар, чалып сүйлөшөсүздөр, урматтуу достор. Албетте эле баасын сурайсыздар, келишесиздер. Салону дагы өтө богатый көрүнөт. Подогрев сиденья, задний камера, монитор, бүт бардыгы бар. Кимден экен Spark? Баасы канча экен? 8,5 миң доллар. Өзүңүздөр чалып сүйлөшөсүздөр. Номерин айтып койдум. Мына, урматтуу достор, бул жакта дагы бир көк түстөгү Spark турат. Ошону сиздерге тартып көргөзүп коелу. Могул жактын алды жана каптал тарабынан көрсөтүп атам сиздерге. Маалымат кагазын окуй турган болсок, жылы 2016, автомат, объему 1, свежий перегон дейт, номери 0773 61 34 46. Кимиңиздер кызыккан болсоңуздар, ушул номерге чалып сүйлөшө бересиздер. Анда эмесе ички абалын дагы көргөзүп коеюн сиздерге. Бисмилля. Мына, урматтуу достор, ичи дагы өтө сонун. Көрсөтүлгөн номерге чала бересиздер. Баасы канча экен, брат? 8400. 8400 доллар. Албетте эле кеми болот. Жана ошондой эле бул жакта серый түстөгү 2012 жылкы Spark турат. Ушуну да тартып көргөзүп коеюн, урматтуу достор. Маалымат кагазын окуй турган болсок, Spark жылы 2010, 2012, объем 1, состояниясы жакшы дейт. Албетте эле автомат, свежий перегон. Ээсинин номери 0555 53 80 01. Анда эмесе каптал тарабынан дагы көргөзүп коеюн сиздерге. Мына, урматтуу достор, ичин дагы көргөзгөнгө убакыт келди. Кожаный салон, бүт бардык условиялары бар. Баасы канча экен? 650 деп атабыз. 650. Кеми бар. Онун алып. Аха. Болду. 650 миң экен баасы. Өзүңүздөр чалып сүйлөшөсүздөр, урматтуу достор, кеми болот дейт. Мына, урматтуу достор, Sparkты тартуу уланууда. Бул жакта дагы бир кара түстөгү Sparkты сиздерге тартып көргөзүп коеюн. Бул ал жагынан өтө сонун көрүнөт. Каптал тарабынан дагы көргөзүп коелу. Маалымат кагазын окуй турган болсок, жылы 2019, коробка автомат, ээсинин номери 0553 05 81 82 0509 70 70 70. Кимге жаккан болсо, ушул көрсөтүлгөн номерлерге чалып сүйлөшүп баалашасыздар. Анда эмесе сиздерге ички абалын дагы көргөзүп коеюн десем, эшиги жабык экен. Мына, урматтуу достор, сиздерге бул чыгарылышта жалаң Spark аттуу унааларды көргөздүк, урматтуу достор. Анда эмесе баарыңыздарга ушундай жакшы. Машиналар насип эткен болсун. Биздин Ош Реклама YouTube каналына катталып коюңуздар, лайк басып коюңуздар, комментарий жазыңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, рахмат.